Сиздин бала кезиңизде кандай ата-эненин колунда чоңойгонсуз? Бала кезиңиз кайсы айылда өткөн? Кайсы мектепке баргансыз деген? Эң бир. Эң бир башактардын сүтүндөрүн баштайт. Эми өзүм Алтын Өрөөнүн Чүйдөн кемин жергесинен болом. Кеминден чоң кеминден Сабдан айылынан. Мунун совет доорунда Новороссийка деген айыл болчу. Азыр Сабдан айылы болгон. 57-нчи жыл туулган, азыр болсо мына буюрса 54 жаштын чайын ичип атабыз. Ошо туулган мекенибиз Кемин. Өзүбүз интеллигенттердин үй бүлөсүндө төрөлүп, ошо интеллигенттик чөйрөдө өстүк. Энебиз Рысалиева Алмакан өзү педагог, бирок өмүр бою эме педагог анан баягы маданият кызматкери да. Өмүр бою райондук китепкананын жетекчиси болуп иштеди 40 жыл. Ошол жерде 40 жыл эмгек кылып, анан кийин пенсияга чыккан. Азыр энебиз пенсияда. Атабыз болсо Дүйшөбаев Асанбек, 97-нчи жылы дүйнөдөн өтүп кеткен. Ал киши соода, анан Потребсоюз тармагында иштеген. Мен Кудайга тобо кылам, ушу татыктуу эне атам балгасы болгонума да. Менин атам дагы, энем дагы абдан ушундай маданияттуу, билимдүү, өздөрү мындай боорукер балдарын жөжөдөй жөжөлөрүндө калкалап бөпөлөп өстүргөн эне аталардан да. Атабыз абдан боорукер, жумшак адам болчу. Энебиз болсо тартипти жакшы көргөн, талапты катуу койгон адам. Анан ошо энебиз өмүр бою библиотека жана китепкана системасын иштегенден кийин биз ушу китеп дүйнөсүнө абдан жакын болдук да. Ошо биздин үйдө дайым эң жакшы китептер, эң кызыктуу китептер болуп, анан энебиздин жумушуна абдан көп барып, күнү түнү кээде даже ошол жерде түлөп калганда да баягы китепке кызыгып ушундай да убакыттар болгон да. Биз китепке аралашып, китепкананы, чоң китепкананы кирип ушул жерде окуп эметип калсак, анан бизде болсо утуп калып, ошо китепканачылар бекитип кетип калган, китепканада калып калган ушундай демелер да болгон да. Анан мектепте окуп жүргөндө дагы ошо биз сабакка ушу китепканадан алган китептер менен даярданып, баягы совет доорунда китептер абдан жакшы чыкчу эмес беле, өзгөчө балдар үчүн, жаштар үчүн. Анда ошо балдар энциклопедиясы деген абдан жакшы серия болот эле. Сабакка даярданганда өзгөчө тарыхка, биологияга, географияга ошо энциклопедия менен даярданып, кээде ушу өзүбүздүн мугалимдерибизди мондай бир тыкаган суроолорду берип, алар жооп бере албай калган учурлар да болгон да. Ошондуктан бала кезибиз бизде абдан жакшы бир эме, бала кезибизден абдан жакшы бир элес калды да. Анан бир туугандарыбыз, биз жети бир тууганбыз, 4 кыз, 3 эркек. Мен үчүнчүсүмүн. Менден улуу агам бар, эжем бар, андан кийин менмин. Эркектин ортончусумун, улуу агам, анан кичүү иним бар. Баардыгыбыз жок, күч структурасында мен жалгыз эле иштейм. Даже бир сырды айтып коеюн, мен ушу атам жана соода тармагында иштеп, жана даярдоо системасында иштеп калып, анан кийин ошо жумушуна байланыштуу баягы убагында ОБХС деген кызматкерлер болгон да. Баягы анда социалисттик менчикти сактоо деген милицияда кызмат болгон. Ошол кызматтын кызматкерлери менен баягы жумуш боюнча кандай бир согушуулар болуп, текшерүүлөр болуп эметсе керек да. Ошондуктан ал киши баягы күч структураларын көп жактырбайт эле да. Анан кийин ошо атам болсо ошол эки мен милиция системасында күч
структурасын иштешиме негизи каршы болгон да мектепте бүтүп атканда. А мен болсо өзүм мындай тарыхый, мындай приключенческий, фантастический литератураны бала кезден жакшы көрчүмүн. Ошо детектив андай мындай анан бала кезден эле негизи ушул баягы Чалгындоо кызматында иштесем деп бир кыялданчу элем да, баягы разведкада. Вот. Анан кийин мектепти бүтүп атканда дагы ошол жака барам десем атам каршы болду. Мен болсо көгөрүп такыр ошол жака барам, ошол жака окуйм деп туруп алдым. Анда атам айтты эле, каалаган окуу жайыңа бар, каалаган жериңе бар, жиберейин ушул жагына барышыңа каршымын деп. Мен болсо ошо көктүккө салып эле бала кезде, балакемибизде биз ушу тергөө факультетин бүтүрүп, мен ошо жогорку окуу жайым бүткөндөн кийин тергөөчү болуп Ысхат районунда иштегем. Анан ал жакта иштегенден кийин анан ички иштер министерствосуна тергөөчү болуп иштеп, мен 23 жашымда уже жаңы иштеп баштагандан 2 жылдан кийин эле ички иштер министерствосунун эң мыкты тергөөчүлөрүнүн бири деген наамга жетишкенбиз да. Андан эми тергөөдөн тышкары дагы баягы кылмышкерлерди издөө бөлүмүндө иштедик, коомдук тартипти сактоо боюнча бөлүмдөрдү иштедик. 97 жылы ички иштер министрлигинин башкы штабын жетектеп коллегиянын мүчөсү болуп ошол жерде иштедик. 2000 жылы болсо ушул улуттук коопсуздук системасына кызмат көрсөтүп поштого башкармалыгынын жетекчиси болдум. Андан кийин анан ички иштер министринин орун басары болдум. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгын башкарып, анан 2005 жылдын мартында жашоо турмушумда абдан зор өзгөрүү болду. Март окуяларына туш болдук. Ошо март окуялары окуясынын болоо арасында бир күн мурун Аскар Акаевич күтүүсүздөн мен ички иштер министри, вице премьер министрдин милдетин аткарчу кылып дайындап эме кылды. Бирок эми ошол кезде революцияны болтурбай мондай бир ошо куч маселелердин тынчтык жол менен чечилишине мүмкүнчүлүк ала албай калдык. Анан акыркы моментте ошондой кадамга барган сизге кийин белгилүү болду ошол жерде. Эми биз ага чейин өзүбүздүн позицияларыбызды, өзүбүздүн ойлорубузду саясий ал акыбал боюнча, оперативдик ал акыбал боюнча коомдун арасында болуп аткан иштерди ачык эле айтып баардык деңгээлге жеткизгенге аракет кылганбыз. Анан ошол акыбал курч экенин, ошол мезгилдеги мамлекеттик саясат негизинен ушу оппозицияга болгон, коомдук ал акыбалга болгон саясат туура эмес экендигин ачык айтып эле көп учурларда жетекчилик менен мындай кел мурун айтышканга туура келген да. Эми ал мезгилде дагы өзүңдүн оюңду ачык айтсаң, түз айтсаң, позицияңды бекем турсаң көп жетекчилерге жакчы эмес. Анан ошонун негизинен ошондой баягы акыркы убакытка чейин ошо маселелер каралган жокко деп ойлойм да. Келинчегим Көлдүн кызы. Көлдүн кызы кесиби боюнча врач, стоматолог. Менден 3 жаш кичүү. Аты Букена. Үч баланын эн атасыбыз, эң улуубуз Азат Санкт Петербург шаарында университетти бүткөн, кызыл диплом менен. Андан кийин кызыбыз Кыргыз Славян университетин бүткөн юрист. Андан кийинки кичүү кызыбыз азыр 9 класска көчтү. Уулумдан бир неберем бар, кыз. Кызымдан болсо 2 неберем бар, 2 атам эркек. Эми биз баягы эне таап болгондон кийин балдарга туура тарбия берип, эң негизгиси жакшы сапаттуу билим бергенге аракет кылдык. Анан эми Кудайга тобо балдарым жакшы өсүп, адептүү өсүп, бүгүнкү күнгө карата мындай бир жаман сөз, жаман иштерди жазганга барышпай, алардан оолак болуп жакшы өсүп келатышат деп айтсам болот. Анан мен ошого ыраазымын. Анда эми баланы үчтөп тигини кыл же бияка бар деп деметке болбойт го деп ойлойм. Бала жүрөгү менен эмнени каалап эме кылса ошого шарт түшүп берсе,
анын ар көңүлдү жаккан ишин кылса, анын элине жерине пайдасын келтирсе, ден атанын баягы парстардын бири ошолго татыктуу балдарды өстүрүп ошо элдин кызматына жаратыш. Жалпы элдин өзүндө да аскер адамы десе дароо эле мындай айтат, кебекеминдай айтканын айткан деген киши элестетет да, сиз балдарыңызга жумшак экенсиз керек. Эми билбеймин, негизи эне ата балдарына жумшак эле болуш керек го деп ойлойм. Анткени бала деген бул эне атасынын жолун жолдоочу, ишин улантуучу канат бутагы да. Жумуш менен көп ээлеп калып калган убактыңыз болобу азыр? Эми ачыгын айтайын, бир жылдан ашуун убакыт болду. Өзүнүн жеке жашоо турмушуңа көп көңүл буралбай калдым да. Ишенсеңер, бизде азыр дем алуу жок. Дем алуу күндөрү жок, суббота, воскресенье жок, байрам күндөрү жок. Эртең менен 8:00 кызматка келебиз, түнкү эң эрте кеткенибиз 11:12 болот. Вот мындайынан сыртынан көрүнбөгөнү менен, бирок ушу мамлекеттин, элдин коопсуздугун сактоо абдан оор иш. Аны түшүнгөн адам түшүнөт да. Көп адамдар мындай сыртынан карап эле булардын эмне кылып аткан иши көрүнбөйт, билинбейт, булар эмне кылып атат, бош эле жүргөндөй деп эметишет да. Бирок ошол эле мезгилде карасаңар, апрель айынан бери канча кандай гана иштер болгон жок, кандай гана азап тозок, кандай гана сыноолордон өткөн жокпуз. Канча жолу өз үстүнө эле адамдар эмес, башка коңшу мамлекеттерден болобу, башка мамлекеттер бүттү, кыргызданды, иши бүттү, талкаланды, бөлүндү, жарылды, мына согуш башталды деп эметти. Бирок эми Кудайга табы ушу укук коргоо органынын системасынын кызматкерлери, биринчи кезекте мына ички иштер башкарма, ички иштер министерствосунун, генералдык прокуратуранын, коргоо министрлигинин, башка сфералардын кызматкерлери, ошолордун арасында мына атайы кызмат, биздин улуттук коопсуздук комитетине абдан зор жумуш жасадык. Эң негизгиси мына мамлекетибиз бөлүнүп кетүүдөн, элибиз чачырап кетүүдөн сактап калдык десек болот. Албетте астыда дагы бир топ сыноолор турат, кыйын өткөл мезгилдер турат. Бирок эми былтыркы мезгилге салыштырмалуу келгенде, мына Кудайга табы бүгүнкү күндө стабилдүүлүк бар, даана конкреттүү көрүлүп аткан багытыбыз, максатыбыз бар. Элибиздин да башынан былтыркы кыйын окуялардан кийин биринчи кезекте тынчтык болсо, стабилдүүлүк болсо, калган маселелердин баарын чечип алууга мүмкүн экендигине мына элибиздин да көзү жетти. Ошондуктан мына ушул бүгүнкү күндөгү стабилдүүлүк ушу биздин кызматкерлердин аркасы менен да болдук десек жаңылбайбыз да. Негизи ким бирөө аңлоого чыгат, ким бирөө балык кармаганы чыгат, сиз кантип эс алуу түрүн жакшы көрөсүз? Мен жаратылышка чыкканды абдан жакшы көрөм. Өзгөчө тоого анан суунун жээгине. Вот ошо селде пар берип осканды жакшы көрөм, токойду абдан жакшы көрөм. Бирок ошол эле мезгилде мергенчиликти жактырбайм, балык кармаганды да жактырбайм. Негедир ошо мындай аң атканга, жаныбарды атканга колу барбайт да. Кээде айткандай баягы балык да жалпы болуп кетет да. Анда ошондуктан баягы балык деле кармабайбыз, аңга деле чыкпайбыз, бирок ошол эле мезгилде жаратылышты абдан жакшы көрөбүз. Бири бирлерин тожоону, айлык мен чектесизби, кантча баласыздар же бизнесиңизди? Эми мындай да, эгерде адамдын колу буту аман болсо, ден соолугу жакшы болсо, анча мынча акылы болсо, азыр жакшы жам бакса болот, татыктуу жашаса болот да. Бүгүнкү күндө мына өзүбүздүн бир кичинекей спорттук клубубуз бар, бильярд, жана спорт менен эме кылган уулумдун өзүнүн фотостудиясы бар. Ошол жерде сүрөткө тартып, фото альбомдорду эметип эме кылат. Тиги күйөө баламдын болсо өзүнүн дыйкандык чарбасы бар, ал жерде жери да бар, кашары, мал салуу бар, немелери бар.
Так что Кудайга таба, ошо менен эле алектенип, майда чүйдө бизнесибиз да бар деп койсок болот жанагылар. Анан бизге жерибизге жетиштүү. Биз болсо, например, биздин үй бүлөгө самолеттун, же болсо яхтанын, же болсо супер машинанын деле кереги жок. Вот, Кудайга таба деп өзүбүзгө жетерлик оокатыбыз бар. Эң негизги, эң маанилүү бир үч жагдайга токтолсоңуз да, кандай кемчиликтер жоюлду бериңиздер ичинде? Кандай жетишкендиктерге жеттиңиздер? Эң негизги жетишкендиктер деп мен ушу убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары дагы анан башка укук коргоо органдарынын көп жетекчилеринде болуп эле ушу саясий ал акыбал туруктуулугуна келгендигине анан кийин өзүбүздүн мамлекетибиздин элибиздин эл аралык деңгээлде аброюнун калыбына келишине толук болбосо дагы бирок негизинен келишине ушу анча мынча салымыбыз болгонуна мен ошого сыймыктанам да. Ататы чынында эле көп эле баягы кишилер айтып келишкен, саясатчылар болобу, немелер болобу, мына Кыргызстан талкаланды, иши бүттү деп. Эрлер бүгүнкү күндө да айтып атат, бирок мен терең ишенем андай эмес. Кыргызстан миңдеген жылдар болгон, дагы миңдеген жылдар болоруна мен терең ишенем. Ошого салым бошкотубузга. Бул баягы чоң саясий деңгээлде. Ал эми мамлекеттик укук коргоо органдарынын системасында, например, билесиңер, улуттук коопсуздук кызматы мурун бир үй бүлөнүн камчысын чаап, көп саясатчылардын шектүү өлүмүнө, канча журналисттердин сабалып, куулуп, чет мамлекетке качып кетишине түздөн түз тиешеси бар кызмат деп элдин, коомдун арасында терең ишенич болгон. Бүгүнкү күндө мен ошол ишеничти башка эме ишеничти талкалап жоюп анан кийин бул элге кызмат кыла турган багытка буралдык деп ойлойм да. Башка ведомстволор салыштырганда эң көп маалыматтын чордону ушул жерде да. Кандайдыр бир шайлоого карата болуп кетери жөнүндө барбы ушундай, же ал информация дайыма эле болуп турабы? Эми мындай да, ал акыбал тынч багытта өсүшү мүмкүн, анан кээде курчал акыбалда пайда болуп калышы мүмкүн. Анткени парламенттик шайлоодагы, президенттик шайлоодагы бул эме да мамлекеттин бийлигинин тагдырын чече турган маселелер да. Ким бийликке келет, ким бийликтен кетет. Анан ушул жерде абдан зор кызыкчылыктар бар да. Анан кийин ошол кызыкчылыктарга жетиш үчүн, ошону жеңип алыш үчүн кандай гана күчтөр киришпейт, эмнени гана колдонушпайт. Албетте, кандай гана иш болбосун, өзгөчө шайлоодо жеңген тарап болот, анан жеңилген тарап болот. Жеңген тарап албетте ыраазы болот, мен баарын кыйраттым, талкаладым, законуна жазадым дейт. Жеңилген тарап вообще туура эмес болду, акыйкатсыздык болгон жок, жалаң мыйзам бузуу болду, бул жарабайт, биз болсо өлбөгөн жерде калабыз, өзүн өзгөртүш керек деп чыгат. Анан ушул жерде биз дагы баягы цивилизациялык формага өтүшүбүз керек да. Татыктуу жеңишибиз керек, татыктуу да жеңилип калсак ошону да татыктуу кабыл алыш керек.